Саламатсыздарбы, урматтуу депутаттар, урматтуу төрага, рахмат. Сиздердин алдыңыздарда Кыргыз Республикасынын айрым мыйзам актыларына, Кыргыз Республикасынын административдик жоопкерчилик жөнүндөгү кодексине, Кыргыз Республикасынын бузуулар жөнүндөгү кодексине, жарнак жөнүндөгү Кыргыз Республикасынын мыйзамына өзгөртүүлөрдү киргизүү тууралуу мыйзам долбоору турат. Бул мыйзам долбоору Кыргыз Республикасынын тил мыйзамдарын аткарыш жөнгө салуу максатында киргизилүүдө. Кыргыз Республикасынын мамлекет тил жөнүндө мыйзамынын 30-үнчү беренесине ылайык аталган мыйзамды бузгандыгы жана аткарбагандыгы үчүн мамлекеттик органдардын менчиктин бардык түрүндөгү уюмдардын жетекчилери, ошондой эле юридикалык жана жеке жактар Кыргыз Республикасынын мыйзамдарын чегинде жоопкерчиликке тартышат деп көрсөтүлгөн. Ошол эле учурда Кыргыз Республикасынын расмий тили жөнүндө мыйзамынын 15-үнчү беренесинде да мыйзамды бузгандыгы үчүн кызмат адамдары жеке жана юридикалык жактар жоопкерчиликке тартышылары белгиленген. Бирок учурда административдик жоопкерчилик жөнүндө кодексте тил мыйзамдарын ченемдерин бузган же аткарбаган жактардын жоопкерчилиги каралган эмес. Аталган кодекстин 64-үнчү беренесине ылайык тарбиялоодо жана окутууда жарандардын тилди эркин тандап алуу укугу бузуу, тилди пайдаланууга тоскоолдуктарды жана чектөөлөрдү коюу, мамлекеттик тилди, ошондой эле Кыргыз Республикасында жашаган улуттар менен элдердин башка тилдерине тоотпой мамиле кылуу кызмат адамдарынын гана административдик жоопкерчиликке тартылышына алып келери белгиленген. Бул аталып келген ченем тил жөнүндө мыйзамдардагы талаптарды толук ачыктап бере алган эмес. Ошондой эле бул ченемде жеке жана юридикалык жактардын жоопкерчилиги каралбай калган. Ошол себептен аталган кодекстин 64-үнчү беренесинде тил жөнүндө мыйзамдарда каралган ченемдерди бузган жана аткарбаган жарандарга, кызмат адамдарына жана юридикалык жактарга администрациялык айып салуу тууралуу ченемдерди киргизүүгө сунушталууда. Бул долбоор менен 64-үнчү беренеге жеке жана юридикалык жактардын да жоопкерчилиги киргизилип жаткандыктан жарандарга жана юридикалык жактарга администрациялык айып салуу укугун жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына ыйгаруу сунушу киргизилип жатат. Бул ченем 534-1 беренесине толуктоо катары сунушталууда. Аталган беренеде жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдары комиссиялары кодексте кайсы беренелер боюнча укук бузууларды кароого укугу бар экендиги көрсөтүлгөн. Ал эми беренедеги кызмат адамдары тарабынан администрациялык укук бузууларды кароо укугу соттордун судьяларына калтырылууда. Сунушталган өзгөртүүлөр эмне себептен киргизилүүдө? Себеби мисалга алсак, Кыргыз Республикасынын тил жөнүндөгү мыйзамдарында Кыргызстандын аймагында бардык көрүнөр маалыматтар, кулактандыруулар, жарыя жазылуулар адегенде мамлекет тилде, андан кийин расмий тилде, зарылуучуларда башка тилдерде да жол жоболоштурулат деп даана жазылып турат. Бирок бул мыйзамдардын ченемдери аткарылбай келүүдө. Мамлекеттик тилди пайдалануунун бардык чөйрөлөрүндө кыргыз адабий тилинин колдонуудагы ченемдери, алфавит жана орфография эрежелери сакталат деген талап көрсөтүлгөнүнө карабастан, республикадын шаарларында жана аймактарында көчөлөрдөгү имараттардагы кулактандыруулар, маалыматтар, мамлекеттик жана жеке ишканалардын аталыштары жана башкалар шаар жайыт жазылып келүүдө. Мындай мүчүлүштөрдү ар бир айыл шаарларда кезиктирүүгө болот. Аларды мыйзам талабына ылайык келтирүү боюнча укуктуу жергиликтүү органдарга берүү зарыл. Ошондой эле жарнама жөнүндө Кыргыз Республикасынын мыйзамына ылайык республикадын жарнамалар мамлекеттик жана расмий тилдерде жайылтылат. Ал эми жарнама боюнча мыйзам бузуулар монополияга каршы орган тарабынан жөнгө салынат. Бирок жарнаманын мазмунун кароо аталган органдын компетенциясына кирбегендиктен жарнамалар башаламан тил ченемдери сакталбаган боюнча жайгаштырылып келген. Дал ушул мүчүлүштөр боюнча коомчулуктан да көптөгөн дооматтар тынымсыз айтылып жатканын белгилеп кетүүгө болот. Ошондуктан жарнак эсептелбеген көрүнүктөр боюнча мыйзам ченемдерин бузгандарды жоопкерчиликке тартуу укугун жергиликтүү өз алдынча башкаруу органдарына, комиссияларга берүү менен бирге мазмуну боюнча адабий тилдин ченемдеринде ылайык келбеген жарнактарды жайгаштыргандарга администрациялык айып салуу укугун да аларга ыйгаруу керек. Бул сунушталган ченемге ылайык шаардагы
айылда кал конуштарда мазмун боюнча адабий тилдин ченемдери, алфавит жана орфография эрежелери сакталбаган жарнамаларды жайгаштыруу жарандарга жана юридикалык жактарга администрациялык айып салуу алып келерлиги көрсөтүлүүдө. Сунушталып жаткан мыйзам долбоору кыргыз тил жаатында башламандыктарды, каташылыктарды жоюп, эрежеге ылайык бирдей калыпка келтирүү максатында демилгеленүүдө. Мыйзам долбоорунун ченемдери конституцияга жана аракеттеги мыйзамдарга карама каршы келбейт. Ошондой эле укук коргоочулук, укуктук, экономикалык, коррупциялык, гендердик, экологиялык, социалдык жана башка терс натыйжаларга алып келбейт. Долбоордун кабыл алынуусу республикалык жана жергиликтүү бюджеттик каражаттардан чыгым талап кылынбайт. Коомдук талкуулоо үчүн долбоор 2017 жылдын 5-декабрынан кеңеш КЖ сайтына жайгаштырылган. Коомдук талкууда Кыргыз Республикасынын президентине караштуу мамлекеттик тил боюнча улуттук комиссиясынан келип түшкөн сунушту эске алуу менен жогоруда айтылган мыйзам актылары толук-толук киргизилди. Урматтуу депутаттар, суроо берсеңиздер жооп берүүгө даярбыз. Силерди биринчи окуудан колдоп коюңуздарды өтүнүп кетебиз.